بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah Taala'ga cheksiz maqtovlar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Habib Mustafa sallallohu alayhi va sallamga payg'ambarimizdan Alloh Taolaning barlik farishtalaridan salom salovatlar bo'lsin. Allohga cheksiz maqtovlar bo'lsin. Qayerdan sizlar bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning murosim bo'lishtiruvdi cho'g'i o'tirgandigimizga. Allohga cheksiz maqtovlar bo'lsin. Mana shu minutga chein barligimiz Xudoy Taolaning bar bir deb bilib, iymon keltirgan muvahhid tavhid bendasidan bo'lib ушул мүнөткө чейин иман менен олтургандыгыбызга Аллахтан сурарыбыз бардыгыбызды иманыбыз менен алган болсун. Биздин бүгүнкү сүйлөй турган сөзүбүздүн өзөгү жакындап калган ажылык расмиси туурасында болмокчу. Албетте ажылык туурасында сөз болгондо ажылыктын идарий же болбосо башкаруу же болбосо уюштуруу иштери менен эмес, балким ажылыктын руху ибадат катарында сөзүбүз уланмакчы. Эмне үчүн бул маселени тандап алгандагыбыз мына ушул жылына барган 4,500-5,000 жакын ажы ажылыкка барган убакта кээде кээ бирлери ажылыкты туура эмес аткарып калган болсо, кээ бирлери ажылык расмилерине өтө маани бербестен, кээ бирлер ажыга барып келгенден кийин деле мына ошол абал өзгөрбөстөн калып кеткендегиси бизге учурайт. Мына ушул маселени эске алып, биз мына ушул өзүбүздүн шарият көрсөтүүбүздү тээ ажы убакты киргенге чейин же ошого жакын калганга чейин ажы маселесин арнонун туура көрдүк. Бүгүнкү негизги маселебиз ажылык туурасындагы маселелер. Бул хаж адамдын, ажылыкка барган адамдын кандай абалда баруусу керек болот, же болбосо ажынын сапардагы адептери туура сөз болмокчу. Сөзүбүздү баштоодон мурда айта кете турган нерсе, экранда баарыңыздарга жазылып турган 22-17 аркылуу номер аркылуу бизге смс билдирүү же болбосо сурооңуздарды берсеңиздер, жөнөтсөңүздөр болот. Негизинен ажылык темасына байланыштуу суроолор болгон болсо максатка ылайыктуу болор эле, себеби ажыга бара жаткан мусулман бир туугандардын баардыгы мына ушул нерседен пайда алышмак. Албетте биринчи кезекте ажылык болсун, ажылыктан башка иш болсун, биринчи маселе бул истихара намазын окуу болот. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам Сейдина Жабир Жабир ибн Абдиллах радиаллаху тааля анхуну хадисинде риваят кылгандай, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге истихара намазын үйрөтөр эле. Истихара намазын үйрөткөндө кандай болор десе, имам Навави риваят кылгандай, биринчи рекетке Фатиха сүрөсүнөн кийин Кафирун сүрөсүн, экинчи рекетке Фатиха сүрөсүнөн кийин Ихлас сүрөсүн кошуп эки рекет окуп, андан кийин мына ушул аткара турган иштин жакшылыгын сурап талап кылып окула турган намаз истихара намаз. Мисалы үчүн бирөө үйлөнө турган болсо, же болбосо бирөө сатып ала турган болсо, же ажылыкка бара турган болсо, мына ушул истихара намазын окуусу кажет болот. Истихара намаз деген мына ушул аткарыла турган иштин жакшылыгын сурап дуа кылуу деген маселе. Кээ бир адамдар суроосу мүмкүн, эмне үчүн истихара намазын окуш керек? Ажыга баргандагы жаман нерсеби же ажыга барсам жакшыбы жаманбы деп мындай бир деп сурашы мүмкүн. Чындыгында ажылыктын баардыгы жакшы нерсе, болгону мына ушул убакыттын өзү мен үчүн ыңгайлуубу деген маселени гана мындай бир тактоо иретинде айтылып аткан маселе. Истихара намазын окуганда адам эки рекет нафил намаз окуп, мына ушул эки рекет нафил намаз окугандан кийин дуа кылуу керек. Аллахумма инни астахирука би илмика. О жараткан Аллах Таала, мен сенин илимиң менен мына ушул иштин жакшылыгын сенден сурап мен сага кайрыламын. О астахдирука би кудратика. О жараткан Аллах Таала, сенин кудурети күчүң менен өзүмө кудурет күч табамын. وأسألك من فضلك العظيم تقر تغنغس بولغون تقر كيميغس بولغون سينين فازلتينден سورايمын. فإنك تقدر ولا أقدر. حقيقتا او جراткан الله تعالى سين бардык нерсеге кудуреттүүсүн, менин колума иш терсе келбейт. وتعلم ولا أعلم. Мен билбеймин, бирок бардык иштердин акыбети кандай болорун сен баарынан жакшы билесиң. وأنت اللام الغيوب.
о жараткан аллах таала, сен гайыптагы бизге көрүнбөгөн эч кимге билинбеген нерселердин баардыгын сен билүүчү жападан жалгыз билүүчү затсың. Аллахумма ин кунта таалам анна хаза ал амра, о жараткан аллах таала, эгерде сен билесиң, эгерде сен мына ушул мен аткара турган иштин жакшы экендигин билген болсоң, ушул ишти жакшы деп билсең, фи дини ва маашу ва акыбат амри, менин диниме, менин дүнүйөмө, менин акыретиме мына ушул ишти жакшы деп билген болсоң, ушул иштин жакшылыгы бар болгон болсо, фактурху ли ва ясирху ли, мына ушул ишти мага жеңил кылгының жана оңой кылгының, сумма барикли фи, андан кийин мына ушул иште мага өзүңдүн берекеңди бергиң деп суроосу качет болот. Ва ин кунта таалам анна хаза ал амр шаррун ли фи дини ва мааши ва акыбати амри, эгер о жараткан аллах таала, мына ушул кыла турган ишим, мына ушул ажылыгым же мына ушул кылган жакшылык ишимдин баардыгы менин дүнүйөм үчүн, акыретим үчүн, менин жашоом үчүн жаман боло турган болсо, жакшылыгын бербей турган болсо, анда фасрифу анни васрифни анху, бул иште мени алыстаткының, бул ишти менден алыстаткының, о жараткан аллах таала деп суроосу кажет болот. Вакдур лил хайра хайсу кан сумма раддини би, жакшылык мен үчүн кайсыл жерде болгон болсо ошол жакшылыкты мага насип эткиниң жана ошол нерсеге аткарган ишимди мени ыраазы кыла турган деңгээлде, өзүңдүн ыраазылыгын табала турган деңгээлде мени муваффак кылып ооматтуу кылгының деп өзүнүн муктаждыгын айтат дейт. Мына ушул нерсени курандагы кайсы бир сүрөнү үйрөткөндөй, мына ушул истихара намазынын дубасын пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларга үйрөтөр эле. Бул маселе оңой нерсе эмес. Көп адамдар иш кылганда жакшы болду, мен бай болуп калыптырмын, же балдарым иштеп акча жөнөтүптүр, мен ажыга жөнөдүм деп аракет кылып калат. Бирок ошол убакта Аллах тааладан ушул иштин жакшылыгын сурап, ушул кылган жакшы ишим мына ушул убакка туура келеби деген маселени унутта калтырып коюшат. Кылган ишин баштаганда Аллах тааладан жардам сурабастан өздөрүнө таянып баштап алат. Демек ажылыктын моюнундагы биринчи маселе мына ушул истихара намазын окуу менен болот. Ажыга барууга ниет кылган болсоңуз истихара намаз окуңуз. Көп адамдар истихара намаз окугандан кийин түшүмө үч жолу окуш керек, үч жолу түшүнө кирген болсо жакшы болот, түшүнө кирбесе болбой калат дейт. Жок, андай сөз жок. Болгону мына ушул истихара намаз окугандан кийин өзүңүз аткарууну ниет кылган ишиңизге жүрөгүңүз ачылып, жүрөгүңүздөн ошол ишти аткарууга болгон бир талап болгон болсо, демек мына ушул нерсе сиз үчүн ыңгайлуу экен, бисмилле деп мына ушул ишти баштай бериңиз. Бирок истихара намаз окугандан кийин мына ушул нерсеге жүрөгүңүз чаппай, көңүлүңүз чаппастан, жүрөгүңүз тартпай турган болсо, демек мына ушул ишти башка убакыт калтыргандыгыңыз сиз үчүн ыңгайлуураак болот. Экинчи бир маселе, Аллах таалага чын ыкластан ниет кылуу мына ушул ажылыкты аткарууда. Кылып аткан ажылыкты жалгыз Аллахтын ыраазылыгы үчүн деген бир ниетти жүрөккө алып келүү болот. Кожо көрсүн, кожо уксун, же болбосо ажыга барып келиптир деп айтсын, ажыга барып келгенден кийин төргө чыгарып аксакал болуп калсын, же болбосо менин досторум бар, ажы болуп менине калып калды, мен барбасам болбойт го, уят го деген маани менен эмес, балким Аллахтын үйүн зыярат кылып, Аллах таалага чын ыкластан ибадат аткаруу үчүн деген ыкласты түздө. Бул албетте эң зарыл маселелердин бирине кошулат. Себеп дегенде пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам иннамал аамалу бинният, албетте баардык иштер адамдын ниетине жараша болот дейт. Эгерде ниетинде кожо көрсүн десе кожо көрөт, элдин баардыгы келип о аксакал ажыга барып келиптир дейт. Эгерде ниетиңизде Аллахтын ыраазылыгы үчүн болсо Аллах таала, анда бул убакта сиздин ажылыгыңызды кабыл кылган болот иншаалла. Үчүнчү бир маселе, каалымдарыбыз айтышат, ажыга жөнөп аткан адам үйүнөн чыгып атканда, өзүнүн мекенинен чыгып атканда мекенден эмес, балким мына ушул жалган дүйнөнүн өзүнөн толугу менен чыгып аткандай таасир менен кетүүсү керек. Бул дүйнөдөн чыгып акыретке сапар тартып аткандай, ушул дүйнөдөн коштошуп болду мүнкар накирдин суроогуна берип, пайгамбарыбыз менен жүздөшүүнү каалап, бул дүйнөдөн кепим менен оролуп чыгып кетип аткандай таасирде, бул дүйнөдөн чыккандай өзүнүн өлкөсүнөн, өзүнүн үйүнөн ажылыкка барсын дейт.
Кудай билет, ажылыктан кайтып калабы, кайтпай калабы. Ал башка маселе, балким ажылыкка барган адам, тирүүгө эле олтурган адам өлүп калуусу ыктымалы бар. Бирок адам ажылыкка ыхлас койгондо, жанагы ихрам кийгенде, кепинди кийдим деп, жанагы дүнүйөлүк ач көздүктү, бири бирине болгон ичтарлыкты, жаман көрүүнү, дүнүйөнү көп сүйүүнү, адамдар жөнүндө ушак айтууну, гыйбат айтууну алыстатып, кудайдын астына барган адам кантип тазаланып бар? Элестетип көрүңүз сиз. Мына бир сааттан кийин өлөсүң деген болсо, тамактын даамы кетип калат, уйку адамдан качып калат, карыздарынан кутулгусу келип кудайдын астына барууга даярданып калат. Мына ушундай даярдыкты баштан өткөрүүсү керек болот. Анан жөнөп атканда адамдар көп акча алышып, же болбосом көп нерсе алып, ажыга барганда сүрөткө түшөм деп фотоаппарат алып, мына ушундай аракеттерди көп учурда кылып жүрүшөт. Бирок мына ушулардын баардыгы бир убакта балким бизге пайдасы бербей калуусу мүмкүн. Бизге суроо келип түштү, суроону угуп, андан кийин сөздү улантабыз. Бисмилла. Бүгүнкү күндө ажылык сапарды мурда муфтия жетекчилик кылчу эли азыр дин агенттигине эмнеге өткөрүп берди деген суроо. Албетте, мен бая сиздерге айтып өткөндөй, бул диндин ажылыктын өзүнө байланыштуу маселе эмес, балким ажылыкты уюштуруу маселесине арналган маселе экен. Мен бул жөнүндө айтып берейин. Бул жаңкы биздин муфтиятта муфтийлик кызмат талашка түшүп, көк бөрүдөй болуп, Кыргызстандын жарымы президент болгусу келсе, калган жарымы муфтий болгусу келип калгандан өкмөт ойлонду, эмне үчүн булар мынтип талашып атат десе, ошол ажылык маселеси муфтияттын колунда болуп, муфтийге келген адам ошол ажылыктан каалаганда акча тапса болот деген бир шайтандын ою менен, васфасасы менен адамдар муфтийлик даражага аракет кылып калышты. Мына ошол аракет кылгандардын канчасы болуп дагы көрдү, канчасы да ар кандай тагдырдын тамашасын көрдү. Мына ошолдуктан ажылыкты муфтияттан алып койсок, муфтият ажылык аралашпай турган болсо, демек муфтийлик талашпай калат экен деген өтө туура чечим болгон. Мына ошондой чечимдин негизинде 9 августта президент Отунбаеванын колу менен атайын указ чыгып, ачылыкты аткаруунун уюштуруу иштерин мына ушул мамлекеттин иштирүүчү комиссиясы аткара турган болгон. Бул албетте мага чейин, ошол мен муфтий болуп келгенге чейин жана кызыкчуулардын үстүнөн чыккан жыйынтык. Анан кээ бир адамдар бул Чубак ажы келип ушундай бир оозун ачып тарттырып жиберди деп гезиттерге бир адамдар жазып жүрүшөт. Бул эч кандай эмес, балким Кудайга миң мертебе шүгүр, мына ушул балени менин башыма алып салгандыгына себеп дегенде, ажылыкта ар кандай маселе болот. Ажылыкта акча аралашкан жерде көп адамдар туура эмес түшүнүк таратышы мүмкүн. Адамды каралап, ошону менен башка бир кызмат кылганга мүмкүнчүлүк берилбей калат. Мисалы үчүн мына ушул ажылык бизде жок болгон себептен биз азыркы учурда башка бир иштен алек болуп, муфтияттын уставын карап чыгуу менен, мисалы үчүн быйылкы орозо маселесинде орозону тактоо, орозо айт тактоо маселеси же болбосо башка бир илимий иштер, ажылыктан башка дагы биздин илимий иштерибиз, мындай бир диний иштерибиз сыртта калып кетип, мына ушуга аткарууга бизге мүмкүнчүлүк түзүлүп турат. Анан экинчи бир маселе, бул муфтият ажылыкты аткарганда муфтиятка кандай пайда түшүп, кандай зыян болор эле? Албетте, ошол муфтиятка мурдагыдай эле ажылыктан каражат түшкөн болсо, быйыл деле ошол каражаттын баардыгы муфтиятка түшөт, балким андан ашыгыраак. Экинчи маселе, мен мисалы үчүн өзүм Кыргызстандагы 85% мусулман болсо, демек 3,5 миллион мусулмандын эң биринчи кызматчысымын деп түшүнөмүн. Ошол сыяктуу өкмөт мүчөлөрү, өкмөт, мамлекеттик дин иштери боюнча комиссиясы, булардын жетекчилери баардыгы ошол жалпы мусулмандардын кызматчысы. Бул кызматты аткаруу үчүн ажылыкты уюштуруп берген болсо, айт намазды уюштуруп берген болсо, бул албетте булардын милдети деп түшүнөм. Буга эч кандай биз кабап болуп, кыжалат болуубуз керек эмес. Мындан муфтият тарттырып койду, же болбосо бул жерде уруш жаңжал болду деген сөздөрдүн баардыгы туура эмес. Бир азыраак тыныгуудан кийин кайрадан көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракату. Мен жанагы биринчи суроого менчи толук жооп бердим деп ойлойм. Бизге экинчи келген смс билдирүү сурообузда атам мас кезде тилин албай койсо болобу деген суроону бериптир. Албетте, ата мас болобу, соо болобу, бул ата, эгерде ата ошол мас болгон учурунда
шарият мындай буйруган иште болсом, шариятта арам деп эсептелбеген ишке буйруган болсо, бул убакта бул нерсени аткарып коюу болот. Эгер зыян анан, бирок мас болгондо өзүн билбестен туруп паланчаны өлтүрүп кел же уурдап кел деп шариятта арам деп эсептелинген нерсеге буйруй турган болсо, бул ата мас болобу, соо болобу, бул нерсе аткарылбайт. Болгону ошол нерсени аткарбайм, атаң, энең, тайнең, паланчаң, түкүнчөң деп сөкпөстөн, мүмкүн болушунча сылык сөздөр менен атадан мындай бир сөздөн аткарбастан буйтаган аракет кылган жакшы. Ата энебиз биздики мусулман болобу, мусулман эмес болобу, мас болобу, соо ата эне. Аргымакты жаман деп буудандык кайдан табасың, агайынды жаман деп туугандык кайдан табасың. Атабызды жаман десек, бир атасын берип койбой, жакшы атасын. Болгону биз колубуздан келишинче дуа кылып, ата энебизге ошолордун жакшы болушуна аракет кылуубуз керек. Мүмкүн болушунча жакшы бир арактын кесепеттеринен китеп, же болбосо андай түз апаруу кыйын болсо, намаз жөнүндө китептер апарсак, дуа кылсак, же болбосо аксакал ушундай даабатчыларды алып келип, мына ошолор менен ата энебизди сүйлөштүрсөк, балким жакшы болот. Ата энени урматтоо дайыма керек болот. Анан мас убагында теңелбеш керек, жанагы маста ит качып кутулуптур дегендей, жакшы бир себептер менен аракет кылсак маселе иншаалла жакшы болот. Мына ошол ажыга бара турган негизги маселелердин бири бул адам ажыга жөнөп аткан убакытта чыныгы тооба менен, чыныгы ыклас менен баруусу кажет. Ошол убакта тоба кылганда пенде менен пенденин ортосундагы маселелер болушу мүмкүн, Аллах менен пенденин ортосундагы маселе болушу мүмкүн. Эгерде Аллах Таала менен пенденин ортосундагы күнөө болуп, мисалы үчүн бир адам арак ичип жүргөн болсо, же болбосо зина кылып жүргөн болсо, анда бул убакта ажыга бараткан адам истигфарды көп көп айтуусу кажет болот. Эгерде пенде менен пенденин ортосундагы күнөө болсо, анда бул убакта ошол адамды мисалы үчүн уурлук кылып жүргөн болсо, же бир адамды жамандап жүргөн болсо, ошол адамды бар кечирим суроосу керек. Ошол адамдан уурдаган нерсесин, буюмун берүүсү керек болот. Андан кийин ажыга баруу керек болот. Ажыдан бүткүл дүйнөнүн баардыгын, Кыргызстан жарымын уурдап алып, же болбосом жаман сүйлөп, элдин баарын кыйбат сүйлөп, гезиттин бетин калтырбастан, жөн сөздү калтырбастан ушактап жүргөн болсо, же болбосом ичип жүргөн арак болуп ошондой эле кетип аткан болсо, бул ажылыкка баруу туура эмес болот. Албетте, мына ушул күнөөлөрдөн адам өзүн оолактатып, ошол күнөөлөргө кайра кайтып барбайм деп тоба кылып, адам андан кийин ажууга барууга туура келет да. Анан бул маселеде мен бир окуя айтып кетким келет. Мына ушул Меккеде дагы кээ бир адамдар барат экен. Анан бир адам барып ошол жерде таваф кылып жүрсө, бир аял киши, анан бир жашыраак жигит ошол аялга тийишип тамашалап сөз айтып коет дейт. Андай мындай деп тамашалап, мындай бир жаманыраак ниеттен аял айтты дейт. Биз күнөө кылсак дагы ошол күнөөлөрдөн тоба кылып кечирим сураганы, мына ушул Каабага келебиз. Сен Каабага келип, ажылыкка келип ушул жерде күнөө кыласың. Сен кайсыл жерге барып күнөөнү кечиришин сурайсың деп айтылган сөз, бул болгон окуя өтө мага таасир калтырып, ушуга бир таасирдүү болду. Демек ажыга бараткан ар бир адам мына ушул маселени тактап алуусу кажет болот. Бир азыраак тыныгуудан кийин кайрадан көрсөтүүбүздү улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Айта кете турган нерсе, биз түз эфирдебиз. Экрандагы номерге өзүңүздөрдүн билдирүүңүздөр жөнөтсөңүздөр болот. Бир азыраак тыныгуудан кийин кайрадан көрсөтүүбүздү улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Биз кайрадан суроолордон баштайбыз. Намаз окубаган адам чын дилден садака берсе кабыл болбойбу деген суроо келип атат. Албетте, бул намаз окубаган адам деген маселеде садакасы кабыл болбойт деген сөз жок. Садакаң кетейиндер. Болгону намаз окубаган адам эмне үчүн намаз окубай турат деген сөз турат да. Эгерде бир адам намаз окубай коюп туруп, намаз милдеттүү эмес, аны окуу милдеттүү эмес, намаз фарз эмес деп айтса, бул адам ыймандан чыгат дагы, капыр болуп, бул адамдын намазы, окуган орозосу, туткан орозосу, садакалар да кабыл болот. Бирок кайсы бир адам намазды жалкоолук кылып окуй албай жүргөн болсо, бирок садака ве садакасы кабыл болот. Бирок ошол убакта биз айтар элек,
Siz sadakanı emni üçün berip jatasız. Sadaka bergendin maksat Kuday Taalaga jakın bolsom, jannattagı darajam jogoru bolso degen bir maksatta berip tursanız kerek. Anan emni üçün anda namaz okubay? Себеп дегенде ошол сиз жакын болгуңуз келген Кудай Таала, сиз бейишти даражаңыз жогору көтөргүңүз келгенди үмүт кылган нерсе мына ошонун ана башында саптын башында намаз турбай, намаз окубайсызбы? Себеп дегенде намаз милдеттүү, ал эми садакаңыз милдет эмес түшүндүрүп айтууңуз керек. Бирок ошого карабастан мындай садака кабыл болбойт деп айткан албетте туура эмес. Бирок намаз окуган болсоңуз сиздин миңдеген, жүздөгөн, балким миллиондогон садакаңыздан намаз жогору турат. Менин жолдошум дааватчы, квартирада турабыз, ажыга барам дейт, шартын айтып койсоңуз. Урматтуу даавачы, бир тууган ажыга баруу үчүн албетте ошол адамдын мындай бир күнүмдүк керектелүүчү турмуш тиричилигинен ашкан акчасы болуу керек. Адам барып келгенге чейин мына ошол адамдын үй бүлөсү мындай муктаж болбой турган болуш керек. Анан кээ бир адамдар барып келгиче карыз алып кетип калса, бул дагы туура эмес болуп калат. Ошондуктан мындай бир карап көрүңүз деп айтмакчымын. Экинчи бир маселе, кээ бирлер квартирада турган болушу мүмкүн, балким үй сатып алгысы келбеттир, бирок сиз барып келгенге чейин мына ошол квартирада акчасы төлөнүп турган болсо, андан кийин сиздин бала чакаңыздын тамак ашы камсыз болуп турган болсо, ажыга барсаңыз болот. Анан сиздин келинчегиңиз үй алмайынча ажыга барбайсың деп айтканы кайсы бир чети туура эмес. Себеп дегенде ошол үйдө биз үйдү сатып алып же менчигинде үй болуш шарт эмес, болгону ошол ажыга барып келгенге чейин ошол үй бүлөсү муктаж болбогудай деңгээлде болуусу керек болот. Анан негизи сиз акчаны үйгө топтоп жүргөн болсоңуз, ошол балдарыңызга үй алып берген болсоңуз, бул эң жакшы маселе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга күндөрдүн бир күнүндө бир адам келип айтты: о Аллахтын элчиси, мен өзүмдүн дүйнө мүлкүмдүн баардыгын кембагалдарга таратып берип өлөйүн деп атам, ушундай мурас жазайын дегенде пайгамбар сөзүн укпай койду. Андай кылбагын деди. Экинчи дагы келип айтты: анда малымдын, дүйнө мүлкүмдүн тең жарымын мечит медреселерге таштап өлүп кетейин деди. Жок деди. Үчүнчүсүндө айтты: үчтөн бирин дегенде, васулюсу касирун деди. Үчтөн бириби деди, үчтөн бири дагы көп, бирок ошого макул болду. Айтты: сен өзүңдүн бала чакаңды, балдарыңды, үй бүлөңдү өзүңдүн артыңдан самтыратып, адамдардан садака сурап, кайыр сурап, берчи берчи деп калтыргандан көрө, сен балдарыңдын курсагын ток кылып, адамдарга кайыр суратпай калтырганың жакшыраак деди. Адамдын кайыр сурагандан жүзүндөгү нуру кетет, жүзүндөгү сөзү кетет. Адам кайыр сураганда өзүнөн өзү кор болуп калат. Ошондуктан шариятыбызда кайыр суроо бул акыркы убакытта болот. Тамак бүгүн бир турган, жей турган тамагы жок болуп, жебиси ач коюлуп кала турган убакта, карыз сураса карыз бербей койгон убакта акыркы кадам бул кайыр суроо. Курсага тое турган кайыр алгандан кийин кайыр суроо арам эсептелинет. Муну кээ бир адамдар тилемчилик кылып, эртеден кечке чейин кайыр сурап отурат. Бул адамдар өмүр бою жарыбайт. Бул адамдар өмүр бою жарыбайт. Кайырчылыкты кесип кылган адам жарыбайт. Ошондуктан тууган бала чакабызды, башкаларыбызды үй менен камсыз кылып, башка менен камсыз кылып, андан кийин аракет кылуубуз милдеттүү. Эгерде сиз ошону сиз үйгө деп ниет кылып чогултуп аткан болсоңуз, бул сиздин күнүмдүк муктаждыгыңыздан ашык акча деп айтканга жарабайт. Ошондуктан колуңуздан келсе аялыңыздын келинчегинин көңүлүн ток кылыңыз, андан кийин башкача аткарсаңыз иншаалла жакшы болот деп ойлойм. Ажылыкка жөнөгөндөрдүн акчасынан Каптагаев деген жеп жатыптыр. Чындыгым канча? Аны билбейт экем, канчалык деңгээлде жеп атканын көрбөгөнү айта албайм. Анан экинчи маселе, бизде ушинтип жеп жатыптыр деп айтып атканда Курани Каримде Хужурат сүрөсүн, эгерде силерге кайсы бир фасык адам кабар алып келсе, ин жаакум фасикун бинабаин фатабайяну, ошол кабарды тактамайынча ошол кабарга ишенбегиле деп айтат. Азыркы учурда көп адамдар фасык болуп дини тайыздап кетти, дагы гезит беттеринде, башка жерде көп кагаз жазылып жүрөт. Балким
жесе жеп жаткандыр, бирок биз өзүбүз көзүбүз менен көрүп кармап албагандан кийин ошол нерсени мындай бир айтканыбыз биз күнөөкөр болуп эсептелебиз. Эгерде кыямат кайымдага ишенип биз баардыгыбыз мусулман болуп аткан болсок, анда акыретке көп нерсени калтырганыбыз жакшы болот. Анан ачык колунан кармап алып жеп атканын билсек, анда албетте ошол нерсеге барып тоскоолдук көрсөтүүбүз керек болот. Мен өзүм бул нерсени билбейм. Мен дагы кээс беттерин окуп жүрөм, бирок булардын баарын ишенгенге менин иманым жол бербейт. Ар бир адам Кудай астында бул нерсеге жооп берет. Биздин жашообуз 50 жылдык, 60 жылдык, 70 жылдык, ашып келсе 80 жылдык жашоо. Өтпөйт деген жашоодон биздин айтып аткан агабыз Чыңгыз Айтматов өттү. Эгерде атак даңк менен өтпөй турган болсо, анда бул киши өтпөйт эле. Андан башка падышалар өттү, башкалар өттү. Ошондуктан өлөрү кетер дүйнө, бектери кетет бел калат, бетеге кетет бел калат, бектери кетет эл калат дегендей бүтүн өтүп кетебиз. Эртең кыямат болгондо баардыгыбыз жооп беребиз. Кээ бир адамдар ушул ажылык маселесинде муфтият ажылыкка кийлигишсе, анан ушунда акча иштеп калсак деген бир арам ойлуу адамдар мага келип, эмне үчүн сен өзүң тартып албадың, ажылыктан өтпөдүң, өтпөдүң? Кудайга шүгүр, Кудайдын сактаганына шүгүр, биздин ишибиз көп. Биз ошол адамдарга ажылыкты туура түшүндүрүп алган болсок, адамдарга зекет туура түшүндүргөн болсок, ошол ишибиз. Биздин муфтияттын кылган иши ажылык жөнөтүп, адамдардын акча топтоп отуруп калуу эмес, балким андан дагы жогорураак Аллахтын ыраазылыгын табуу болгон талаат биздин ишибиз. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, эгерде кандайдыр бир иш болуп аткан болсо, биринчиден Кудай талабы коюңуз. Адамдын күнөөсү болгон болсо ал жазасыз калбайт. Кыяматта ошого жараша жооп берет. Ошол кыяматта ошол адамдан биз өзүбүздүн үлүшүбүздү тартып алабыз, күнөөлөрүбүздү беребиз, соогун алабыз, эгер соо болгон болсо. Ошого көп адамдар бул жалган жашоодогу утурумдук кызыкчылыкка көп эле сүйүнбөгөндөрү кажет. Ажыга барган кишини канчалык деңгээлде сыйлаш керек? Ажыга барган болсо адамдардан мени сыйласын деп барбайт. Бирок ажыга барып Аллах Тааланын ибадатын аткарып келди, Кудайга жакыныраак болду деп ошол адамды сыйлаган болсок, албетте сыйга сый, сырая кабал. Аллах Таала мен сүйгөн пенделерим сыйлады деп ал адамды сыйлагандыгыбыз үчүн бизге дагы иншаалла жакшы ниетке жараша соопторду берет. Ал эмес намаз окуган адамдарга, аксакалдарга, улууга урмат, кичүүгө ызат дегенде, канткенде бул адам ажыга барып келсе, эми Аллахтын астында Аллахка кайсы бир деңгээлде жакыныраак болду деген жакшы үмүт менен кылабыз. Балким ажыга барбаган адам ага караганда Кудайга жакыныраак болушу ыктымал, бирок жанагыдай илгери үмүт менен. Анан кээ бир адамдар ажыга барып келсе эле ал адам ыйык болуп кетип, намаз окубаса деле, орозо тутпаса деле периштедей болуп калат деген сөздөрдүн баардыгы туура эмес. Кээ бир адамдар ажыга барып келген болсо, анын жанагындай менден дуа алгыла, менден бата алгыла, астыман кыя өтпөгүлө деп өздөрү урматты талап кылып, сыйды талап кылып алат, албетте бул сөз туура эмес нерсе. Адамдар ажылыкка барса төлгөтүү үчүн, же болбосо адамдар келип кийим менен сылап, анан көкүрөгүнөн сылап, анан ичкен суусунун аркасын кайра ичип, бисмилла, бир жана башка иштерди кылуусу мүмкүн, бирок булардын баардыгы туура эмес нерсе. Адамдын ошол урматтаганыбыз адамдын ибадатын урматтагандагы маселе, намаз окуганды урматтаганда эле маселе сөз. Кийинки биздин маселебиз каза болгон адамга шарият кабыр которгону уруксат береби? Кабыр которгонбу же көтөргөн? Бизде жанагы смсте көбүнчө ө жок болгон үчүн кабырды көтөргөн деп айтсак, жанкы кабырдын үстүнө бир жанагы эстелик койгон түшүнөбүз. Анан кабырды которгон дегени мисалы үчүн Жалалабадка коюлуп калса, аны алып барып туруп Бишкекке койгонго экөө тең уруксат берилбейт. Кабырды которосузбу көтөрөсүзбү айырмасы жок. Кабырды которгону кандай? Адам өлүп калды, өлгөндөн кийин көмүлдү, аны кайра ачуу уруксат берилбейт. Болгон уруксат берилет эмне нерсеге? Эгерде ошол кабырга өтө кымбат буюм коюлуп калса, ошону алганга уруксат берилет. Мисалы үчүн өлгөндө бир кепи менен көмүп атып, жанагы адамдын чөнтөгүндө акчалар түшүп кетсе, анан түшүп кетти же саат, алтын саат түшүп кетсе, ошону алганы кайра кабырды ачып саатын алса болот. Экинчиси, ошол өлүк көмүлгөндө кимдир бирөөнүн жерине бейруксат көмүлүп калса, менчик жерине, огород жерине мисалы үчүн, анан чыгаргыла, мен корком мындан, же жөн эле чыгаргыла десе, анда бир жөн ошондо чыгарылат. Башка убакта чыгарылбайт. Мисалы үчүн бул Оштук эле Бишкекке барып коюлуш керек. Анан өткөндө бир акмакчылык иш болуп калды. Ошол жанагы адашып жанагы шейит деп айтып жүрбөйбүз? Адам айтып жүрүш адамдын баардыгы жанагы 7 апрелде каза болгондор. Адашып нарынга барып коюп калып, анан кийин келип таап, нарындан кайра чыгарып келип койду деп, бул туура эмес нерсе. Ошол жер насип кылган экен, ошол жерге болду. Жердин үстү өлөк болгону менен жердин астынын баары бир.
анан аны алып барып аяка барып бияка барып көңбөн бул өлүктү сыйлап астыкка жатат. Экинчиси кабырды көтөргөн дегени үстүнө жанагыдай таш коюп аны эстелик куруу, албетте бул шарыятта арам деп эсептелинет, тыюу салынат. Айрыкча жаңкы таштын үстүнө сүрөт коюп анан ага деген инна лиллахи ва инна илейхи ражиун деген аятты жазып анан теле бир той кылып берет булардын баары ысырап инна аллаха ла юхиббул мусрифин, албетте Аллах таала ысырап кылуучуларды сүйбөйт. Бирок ошол жерди зыярат кылып тазалап барып куран окутуп өткөндөрдү эстеп туруу үчүн ушул бир китептин өлчөмүндөй болгон ташка атын жаздырып, мисалы үчүн фамилиясын жаздырып, паланчы күндө өлгөн жылы мындай деп ташты этегине коюп койсо, ошону орнотуп койсо болот буга. Анан бирок андан чоңураак болуп кетип анан ону шаар кылып алган менен бул шарыятта тыюу салынат, туура келбеген нерсе. Кыяматта бул нерсеге жооп беребиз. Намаз окуп бирок жоолук салынбай шым кийип жүрө берсе болобу? Эми бул суроону карындаштарыбыз, сиздер өтө көп беришет. Маселе момунда турат да. Намаз окугандан кийин деле уурулук кыла берсе болобу? Намаз окуп алып деле кыздар менен жүрө берсе болобу деген маселеге келип такалат. Анан мен айтат элем, сизге намаз окуп туруп шым кийсең боло берет же болбойт деп айтканда мурда башка бир осуят берер элем. Аллах таала Курани Каримде инна салата танха анил фахшаи валь мункар, албетте намаз инсанды, адамды, намаз окуган адамды жамандык иштерден, одоно сөздөрдөн, жаман кылыкчылыктардан кайтарат дейт. Эгерде биздин окуган намазыбыз Аллах таала ыраазы боло тургандай, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сүйүп көрө тургандай намаз болгон болсо, ошол намазыбыз өзү уурулуктан, шын кийип жүргөндөн, жылаңбаш жүргөндөн кайтарат. Кээ бир адамдар намаз окуйт, пара жейт. Кээ бир адамдар намаз окуйт, гыйбат сүйлөйт. Кээ бир адамдар намаз окуйт, ушак айтат. Демек бул окуп аткан намазда мандем бар. Намазды кайрадан карап чыгуу керек. Балким намазыңыздын фарз, важиптер так болуп аткандыр, бирок намазыңыз турбай атат, өлүк болуп турат. Демек намазыңызды карай турган мезгил жетти. Адам намазынын кабыл болуп аткандагысын, намазынын дурус болгондогунун белгиси ошол күнөө иштерден кайтарганда. Бул эмес ажылык маселесинде ушундай. Аалымдарыбыз айтышат, адам ажылыгынын кабыл болгондугун, болбогондугун билүү үчүн эмне кылуу керек? Бул ажылыкка барганга чейин кандай эле, ажылыктан кийин кандай абалга келип калды, жакшы болдубу, жаман жагын оодубу? Эгерде мурдагы жаман кылык жоруктарын калтырса, баары калбаса дагы кээ бирин калтырып, проценти азайса жаман жоруктарын, демек бул адамдын ажылыгы кабыл болупту, кайсы бир ден келди деп үмүт кылабыз. Ошол сыяктуу намаз окуп туруп шым кийип жүрө берсем болобу дегендерге, сизге шым кийги деп айтпайм, бирок намазыңызды жакшылап окуңуз, намазыңызга аракет кылыңыз, анан калган иши экөөбүздүн эмес, балким бул намаздын иши деп айтмакчымын. Адам маңдайга жазганды көрөт деген чынбы? Чын. Бул чын, бул тагдыр, маңдайга жазган тагдыр. Анан кээ бирлер маңдайга жазган десе ушул маңдайын окутуп көрөм анан бирөөгө деген сөз туура эмес. Көз ачыктар бармактан карап же жанагы колдогу сызыктардан карап билем, дагы башканы карайм дегендердин баардыгы туура эмес нерсе. Аллах таала тагдырга жазган. Анан кээ бир адамдар тагдырга жазыптыр, демек тагдырга, менин тагдырыма арак ичип жүрүп өлүп калат деп жазылган, демек ичип жүрүп өлүп кете берейин, менин тагдырыма ушундай жазылган, эмне кылайын деп тагдырга шылтайт. Тагдырга шылтоо таптакыр туура эмес. Адамга ыктыяр берилген. Адамга ыктыяр берилип, кааласаң арак ичесиң, кааласаң арак ичпейсиң. Мисалы үчүн мен айтам, мага ыктыяр берилди мына ушул көз айнекти, мынакей кааласаң бисмилле деп кийем, анан кааласаң бисмилле деп ордуна коем. Эми мына ушуну азыр мен көзүмө каалап кийдим, мына ушул нерсе тагдырга жазылынган, бул адам ушуну ачкини көз айнекти кийди деп. Бирок Аллах тааланын илиминин чексиздиги мына ушунда, пендени жаратуудан мурда, ага ыктыярды берүүдөн мурда, эгер ушул пендени жаратып, ушул пендеге ушул ыктыяр берилсе, ушул ыктыярды кантип тандайт деген маселени так билип ошону жазган. Демек пенденин жаратылуусу, мисалы үчүн менин жаратылуум, мына ушул жерден ушинтип китеп окуп айтып берүүм, кийин көз айнекти кийүүм, ушулардын баардыгын мен өзүм ыктыярым менен болду. Бирок ушул ыктыярым Аллахтын илиминин чексиздигинен мына ушул нерсе тагдырга жазылды. Пендеме ушундай ыктыяр берилет, ыктыяр берилгенде ушул ыктыярды мына ушундайча тандайт деп. Эгерде баардыгы Аллахтын мажбурлоосу менен, кыйноосу менен болгон болсо, анда тозоктун, бейиштин бар болуусу, адамдардын тозок бейишке түшүлүүсү дагы анда эч кандай пайдасыз болмок эле.
Эгерде тосок пейиш жок болуп туруп, адамды же болсо башка бир маселе болсо анда бир жөн эле, бирок тосок деген бар, бейиш деген бар. Адам күнөө иш кылган үчүн тозокко түшөт. Адам жакшы кылган үчүн бейишке барат деген түшүнүгүбүз бар. А бул сыйлоо жайы. Же болбосо ошол кылган жаман иштери үчүн азаптоо жайы. Демек бул нерседе адам ыктыяр берилүүсү кажет. Адам качан ыктыяр берилип, ошол ыктыярдын негизинде жаман нерсени тандап алса, демек ошого жараша күнөө берилип, ошого жараша тозокко түшөт деген кеп. Анан Аллах Таала муну маңдайыңа жазгам, тозокко түшөсүң сөзсүз түрдө деп туруп мажбурчүргөн болсо анда бул тозокко түшкөндө Аллах Таалага арызданат. Мен эч кандай болгон жок, мага мүмкүнчүлүк берген жоксуң деп. Демек тагдырга шылтап коюп, бешенеге жазылган ушул экен деп койгон менен маселе бүтпөйт. Ошого карабастан кээ бир иштер болот, биз ошону кааласак дагы, каалабасак дагы Аллахтын айткандай болот. Мисалы үчүн жанагы мен дайым эле айтып жүрөм, баш мыйзамда улут тандоо деген бир сөз бар. Улут тандалбайт, бул улут Аллахтын айткандай болот. Мисалы үчүн мен муну каалаган эмес элем деп кээ бир нерсе бар, кээ бир нерсе мисалы үчүн мен 100 жылга жашаганды каалайм, бирок Аллах 90 жыл берип койсо, албетте кээ бир иштер бар, ал нерсе менен биздин тозокко бейишке түшүүбүз анык болбойт. Балким ошол нерселер бизге себеп гана болот, бирок негизги нерсе биздин тозокко же бейишке барууга болгон аткарган жанагы жакшы жаман амалдарыбыз, бул ошол биздин кылып аткан ыктыярыбызга жараша боло турган нерсе. Демек биздин колубуздан келбей турган, өзгөртө албай турган иштерибиз бар. Ошол убакта бизге ыктыяр берилген иштер дагы бар. Ал эми адам тозокко бейишке түшө турган мына ушул нерселерге байланыштуу болот. Демек адам маңдайга жазганды көрөт деген чынбы деген суроого мына ушуну менен мен жооп бердим го деп ойлоймун. Экинчи дагы бир маселе, ажылыкка жөнөп аткан адамдардын максаты адам карыздар болуп туруп ошол ажыга баруусу дагы шариятта макруу эсептелинет. Же карыз болгон адамдан сураш керек, мен сизден карыз элем, келгенден кийин төлөп берейин деп уруксат сураса, тиги адам уруксат берсе анда барганы макулураак болот. Бизге дагы бир суроо келип түштү. Бишкекте шам намазынын убактысы болду. Бул биздин бардык билдирүүлөр, бул ошол биздин телевизорду көрүп турган мусулмандардын бардыгына мына ушундай бул суроо эмес, балким билдирүү. Бишкек шаарына шам намазы убагы кирди. Албетте намаз милдеттүү болгон адамдардын бардыгы шам намаза турат деген үмүттөмүн. Үзүрлүү болгон аялдар, же болбосо ошол эркек болуп туруп өзүн үзүрлүү аялдарда сезген эркектер балким турбашы мүмкүн, бирок жаш балдардан башкасы, үзүрлүү аялдардан башкасынын бардыгы намазга туруңуздар. Намаздан кийин кайрадан көрсөтүүбүздү улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Таала баарыңыздардын окуган намазыңыздарды кабыл кылган болсун. Мына 5 мүнөттүн ичинде баардыгыбыз намаз окуп бүттүк. Көп адамдар айткандай намаз окууга убактым жок дейт, бирок азыркы өтүп кеткен 5 мүнөттү карасаңыз, кээде бир ырдыга отуруп, же болбосо музыкага отуруп, же башка бир жакшы көргөн досуңузду башка бир досуңузга жамандап отуруп деле өткөрүп коесуз. Мына ошол 5 мүнөт убакытты Аллахтын ибадатында, Аллахтын буйруган парызын аткарууга аракет кылган болсок канчалык жакшы болот. Аллах баарыңыздар намазыңыздарды кабыл кылсын. Бизге келген суроолордон баштайбыз. Суроолордун биринде мына ушул маселе айтылынат. Жиндер эмне жешет? Мусулманга кошоматчы жарашабы же күнөөбү деген маселе. Жиндер эмне жешет дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул жөнүндө айтып берген. Жиндер ошол биз жеген, бизден арткан жанагы жеп тыштаган сөөктөрдү жешет, ошолор менен тамактанышат. Жанагы көбүнчө булар мусурларда, жанагыдай таштан төгүлгөн жерлерде жүрөт. Ошондуктан таштанып жүргөн жерлерде жиндер жайылган убакта, муну асырдан кийин шам убагында түндөлөрү жаман жерде жүрбөгөн жакшы, мүмкүн болушунча тазалап тазалыкка үндөгөн мына ушул нерсе да билинет. Анан мусулман адамга кошоматчы болгон кандай? Албетте кошоматчы болгон бул туура эмес. Бир гана Аллах Таала кошоматчы болубуз керек. Эгерде бир адам ошол акыретте дүйнөдө мындай бир пайда зыян келтирет деген этикатта, ишеничте болгон үчүн кошоматчы болот. Билесиздерби, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан, эгерде Аллах Таала сенин маңдайыңа жакшылык болот деп жазылып
бүткүл дүйнөнүн баардыгы келип сага зыян жеткирет деп аракет кылса дагы булардын аракети эч кандай мындай тыянак чыкпайт. Эгерде сенин маңдайыңа жамандык жазылып, бүткүл дүйнөнүн баардыгы келип сага жакшылык кылабыз деген күндө дагы булардын колунан жакшылык кылуу келбейт дейт. Ошондуктан биз чоңго болобу, байга болобу, бийге болобу, кошоматчы болууну жокко чыгаруубуз керек. Бирок кошоматчы болбойт десе эле корс болуп катуу сүйлөгөн дагы туура эмес. Адамды урматтоо, адамды сыйлоо, шарият чегинен чыкпастан мамиледе болуу, шариаттагы аткаруу көп учурда кээ бир адамдар ушуну кошоматчы деп түшүнүп калат. Эгерде кайсы бир бийликтеги адамга адам мындай бир жакшы сүйлөп мындай жылуу мамиле кылып койгон болсо шарияттан чыкпастан туруп ушуну кошоматчы болду деп түшүнүшөт. Бул кошоматчылык эмес, балким бул шариаттын буйруган нерсеси. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям башка бир хадисинде адамдарды өздөрүнүн даражасына жараша мамиле кылгыла деген. Чоңго чоңдой, байга байдай мамиле кылынат. Бирок себеби булар ошондо назик болушу мүмкүн. Эгерде биз аларга катуу кор сүйлөп койсок, балким ошону менен исламга кайсы бир деңгээлде туура эмес бир жыйынтыктар тийип калуусу ыктымалы бар. Ошол себептен жакшы мамиледе болуубуз кажет. Жакшы мамиледе болуу, туура мамиледе болууну кошоматчылык деп түшүнбөө керек. Бирок ошол убакта адамдар кошоматчылыкты шариятка ылайыкташтырып алышат. Мен буларга жакшы мамиледе болуп атам деп кошоматчы дагы болуп атышат. Жок, андай эмес. Адам кошоматчы болуп өзүнүн урматын, сыйын мындай жоготпосу керек болот. Бирок ошол убакта башкаларга жакшы сый мамиледе болуу керек, эгерде ошол адам өзү сыйды күтө турган болсо. Мусулманчылыкта кошоматчылык туура эмес деп эсептелинет. Хижаб кийип кайра чечип койсо эмне болот? Жолдо жүргөндө, машинада окуса болобу? Намаз окубаган балага турмушка чыкса болобу же болбойбу деген суроо болсо керек. Хижаб кийип кайра чечип койсо эмне болот? Чечип койсо жылаңач калат. Хижаб кийсе кайра кийимчен болуп калат. Кийсе соо болот, чечип койгон болсо күнөөкөр болот. Башка кандай болот? Илгери молдо сабардан бирөө сураптыр, орозо күнү тишин жууса кандай болот деп, анан тиши аппак болот деп. Эми кээде ушундай суроолор болот. Мындай бир туура эмес суроо эмес десек болот, кандай десе мындай бир адам билип туруп анан кээде ушундай бир суроолор келип калат да, орозодо тиш жууса эмне болот паста менен? Албетте ага бузулбайт, бирок кирип кетсе тамагына бузулат, нарага өтүп кетсе даамын жеп нарага өтүп кетсе бузулат, болбосо макро болот деген сөздөр бар. Анан ушундай бир мындай бир суроолор келип калат. Хижабтын парыз экенин элдин баары билет. Куранда бир эмес эки жерде айтылат бул жөнүндө. Жолдуктун парыз экендиги. Чечип койсо күнөөкөр болот, жылаңач калат, Кудайдын ырайымынан куру калат, ыймансыздарга окшошуп калат. Ыймансыз деп айта албайбыз, бирок ыймансыздарга окшошуп калат, фасыктарга окшошуп калат. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям: "Мен ташаббаха би каумин фахуа минхум". Ким кайсы бир коомго окшошкон болсо ал мына ошол коомдон деп айтат. Муну окшошуу кийим кечеде башка нерселерде болот. Ошондуктан биз мусулмандар мүмкүн болушунча кийген кийимибиз, башка жүргөн жүрүш турушубуздун баардыгы мына ушул өзүбүздүн туура бир шариятыбызга ылайык, өзүбүздүн салтыбызга ылайык кийим кийгенге аракет кылуубуз керек болот. Анан машинеде намаз окуса болобу дейт. Эгерде сиз машинеде кетип атканда ал машинени токтотконго мүмкүнчүлүгүңүз болбосо, анда машинеде окуп кетесиз. Эгерде машиненин чегенен болуп саждага барганда саждага ылайыктуу батыла турган болуп рукун лаакласаң, анда руку сажда кылып окуйсуз. Эгерде ага дагы болбосо отурган ордуңузда ишарат кылып окуп кете бересиз, Аллах намазыңызды кабыл кылсын. Намаз окубаган балага турмушка чыкса болобу? Турмушка намаз окуганга чыгыңыз сиз. Намаз окуганга чыгыңыз. Анан анын чачынын прическасы же болбосо бетине койгон жанагы гели, анан кийген жынысы жагып калышы мүмкүн. Бирок сиз келечекте турмушуңузду жакшылантам деген болсоңуз, анда намаз окуган, такыба жүргөн, адалдан деген жакшы атеден тарбиясын алган балага турмушка чыкканга аракет кылыңыз. Намаз окубаган, Кудайдын парызын аткарбаган сиздин парыз аткарып жаратап эле. Намаз окубаган адам, Кудайдан уялбаган адам, анан шарият буйруган аялыңды урба, аялыңды бак деген парыз аткарап эле. Андан дагы жогоруку фарз аткарбаган адам, андан бери агындагы балдарды баккынын, үй бүлөнүн карагынын, ачка калтырбагынын, кийим бүтүн кылгын деген фарз дуга эле. Ошондуктан жашоом жакшы болот десеңиз, намаз окуган балага чыкканга аракет кылыңыз. Ассаламу алейкум. Жолдон акча же кымбат буюмду таап алса болобу? Кызык, бул таап алса, таап алса алса болобу дейт. Албетте алса болбойт. Ошол жерге дароо кыйкырууңуз керек болот. Ким эмне жоготту, ким эмне жоготту,
шакек таап алдым кимики деп кыйкыруу керек. Бирок ошол сыпаттарын толук айтпооңуз керек болот. Себеби айтсаңыз мен деп адамдар көбөйө берет. Ошондуктан айтып туруп анан келгенден кийин кандай шакек жоготтуң же кандай буюм жоготтуң деп тактап айтуу керек. Анан жок 3 жолу кыйкыруу керек. Андан кийин дароо мен чыккыл болбастан эми азыр оңой болуп калды. Ошол жерге кагаз жазып илип коюңуз. Ушул жерден кимде ким бир буюм жоготсо муну телефонго кайрылсын, сыпаттарын так айтып бергенге берилет деп айтуу керек. Анан ого дагы келбей турган болсо анда ал убакта ошол акчаны буюмду сиз эгер өзүңүз муктаж болбосоңуз кедей кембагалдарга таратып бериңиз. Анан эгер өзүңүз муктаж болсоңуз анда өзүңүз ошону иштетсеңиз болот. Бирок ошол буюмдун сообун ошол жоготкон адамга багыштаңыз. Анан күндөрдүн бир күнүндө, жылдардын бир жылдарында ошол адам келип, ошондо айткан элең, мен ошондо угуп сага келейин деп ооруп калып, авария болуп, анан минтип кеч калып калдым десе, анда кайра кайтарып берүүңүз милдеттүү болот. Мына ошондой кылсаңыз, сиз шарият боюнча туура иш кылган болосуз. Анан эч качан бирөөнүкү бирөөгө да буйрубайт. Ошондуктан жолдон таап алган акча менен байып кетем же болбосо ошо менен башка болуп кетем дегенден алыс болуш керек. Өзүнө буйрубаган сизге буйруп, буюм болуп жарытпайт. Анан биздин сөзүбүз ажылык боюнча болуп аткан, калган сөз убактыбызды ажылыкка бөлгөн болсок деп ойлойм. Мына ошол тоба кылуубуз керек. Андан сырткары адам ажыга кетип атканда өзүнүн осуятын жазып коюу керек. Балким бирөөдө карызы бар же карызы болбосо бирөөдөн мисалы үчүн мындай бир кечирим суроосу керек болот же болбосо өзүнүн жана дүйнө мүлкүн балдарынын кээ бирине осуят кылып бөлүп берүүсү керек болот. Айтор өзүнүн осуятын жазып калтырып кетүү керек. Кудай билет аяка барган адам келген адам кандай болот. Ажыга эмес адам уктап атканда осуяты башында турсун деп айтылынат. Андан сырткары ата эненин уруксатын алуу керек. Эгерде ата энеси бар болуп туруп бул адам ажыга кетип атса анан ата энесинин бири бунун муктаж жардамына муктаж болуп турган болуп анан ошентип атса анда жакшы болбойт. Албетте бул нафил хажыга, бирок хажысы парз болуп бай болуп калган болсо анда ата энесине башка карай турган адам таап алып берип ижарага андан кийин ошол адамды ажыга кетсе болот. Албетте бул нафил орозо боюнча, ал эми фарзда ата эненин муктаждыгына уруксат уруксатына муктаж эмес. Кийин ажыга кетип аткан адам бала чакасынын кийим кечегин, тамак ашын, жаткан үйүн кайтып келгенге чейин жете турган деңгээлде камсыз кылып берүү керек. Бул жөн менен канча убакыт азыркы учурда бир ай, бир жарым ай кетсе ошол барып келгенге чейин кенен кесири жете турган деңгээлде. Кокус кеч калып кала турган бол самолеттор былтыркыдай, мурдагы жылкыдай болуп мисалы үчүн кармалып калса дагы балдары муктаж болуп калбай тургандай, окуусунун акчасы жана башка нерсеси, кийим кечеги муктаж болбой тургандай болуш керек. Анан дагы ошолордун эң негизгиси адам халал, адал акча менен ажылык кылуу керек. Уурдап алган, парадан алган, анан сен ажыга апарам деп кээ бир адамдар акча алышы мүмкүн, же болбосо жөн эле мисалы үчүн мектепте мугалим болгондо беш коюп берем деп пара алышы мүмкүн. Мына ушуларды иштетип алган акча менен барган дагы жакшы эмес. Мүмкүн болушунча эң таза, адал акча менен барыш керек. Адам ажыга барганда бул Кытайга баргандай, же болбосо Пекинге барып же Лондонго барып жер көрүп келгендей эмес, балким бул ибадатка барган болот. Ошондуктан өтө этият болуубуз керек болот. Андан ага айта турган нерсе, адам ажыга жөнөп атканда мүмкүн болушунча ажыбашчы болуп жүргөн, мурда барган такыба, таза инсандар менен шерик болгонго аракет болуш керек. Баргандан келгенге чейин урушуп, жаңжал болуп жүргөндөн көрө ошол барып келгенге чейин илиминен пайда алып, такыбалыгынан алып жолдо жакшы бир шериктерге аракет кылган жакшы. Ажыга жөнөп аткан убакыттын өзүндө Кыргызстандан чыгып атканда кыргызстандыктарга сөз болуп атат. Бул жерде эки аракет окуп анан ниет кылып андан кийин чыгыш керек. Чыгып атканда үй бүлөсүн Аллах таалага тапшыруу керек. О жараткан Аллах таала аманатты эч убакта коргулбаган, аманатты жок кылбаган сенин өзүңө үй бүлөмдү, бала чакамды аманат кылып таштадым, сактап бергиниң деп дуа кылып андан кийин чыгуу керек. Айтор ажылыкка чыгып аткан адам, ажылыкты мектебине кирип аткан адам бул ибадатты жүрөгүнөн сезип, Аллахтын сүйгөн жери Меккеге бараткандыгын жүрөгүнөн өткөрүп, ошол нерсеге токтолук менен мамиле кылып, олуттуу көз карашта өзүнө жүрөгүнө жакын алуусу кажет. Анан баргандан келгенден кийин ажылыктын фазилетин, ажылыктын касиетин сактап жүрүүгө аракет кылуусу дагы ажынын моюндагы милдети болот.
Аллах таала ажыга баруучулардын ажысын жеңил кылган болсун. Аллах таала ажыга барып келгендердин жаман иштери мурдагыдан азайсын. Аллах ажыга баруучуларыбызды бири менен урушпастан, жаман көрбөстөн, кыйкырышпастан, жаман иштерди кылбастан адилеттүү ажыга, таза ажыга барып келиш насип кылган болсун. Аллах бардыгыбызга акыйкат акыйкат деп билдирсин. Билген ошол акыйкатка амал кылууга насип кылсын. Аллах баарыбызга туура эмес нерсени туура эмес деп туюндурсун. Туюнган туура эмес нерседен алыстаганды, жууктаганды, оолактаганды насип кылган болсун. Аллах баардыгыбыздын үйүбүздө ыймандуулуктун, исламдын, хидаяттын нурун жандырсын. Аллах эч бирибизди бактысыз кылбасын. Бардык үйдө бактылуулуктун нуру жачып турган болсун. Саллаллаху тааля аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.